Убактылуу өкмөттүн мүчөлөрүн камаганга Ташиевдин шайы жетпей калдыбы? Бийлик 2010-жылдагы июнь коогалаңын эстеп, Ош, Жалал Абад аймактарынан упай алууну ойлогонбу? Айтор, убактылуу өкмөт мүчөлөрүнө кылмыш иштерин козгогон. Бул өңүттөн пиар кампания катуу башталып барып, аягы сууга от чачкандай дымып калды. Көрсө, Роза Отунбаева, Өмүрбек Текебаев, Исмаил Исаков, Темир Сариев, Иса Өмүркулов, Абдыганы Эркебаев, Эмилбек Каптагаев, Кеңешбек Дүйшөбаев, Алмазбек Атамбаев жана башка убактылуу өкмөттүн мүчөлөрүнүн табы жетиштүү. Бийликке каршылык көрсөтөрү жашыруун эмес тура. Башында карт бөрү саясатчыларды коркутууга киришкен УКМК тизгинди секин тартып, билдирүү жасабай, билмексен маанайына өткөнү кандай? Же чек арадагы согуш кандуу окуялар сестентип койдубу? Мындан ары кандай кадамдар шилтенет? Эми эски жараны тырмоо менен ички согушту башташса, июнь коогалаңын көтөрүшсө, аягында эмне болот? Ичибизден ырк кетсе жакшы эмес, капсалаң. Кыскасы, убактылуу өкмөт мүчөлөрүн камаганга Камчыбек Ташиевдин шайы жетпей калдыбы? Булак Арыба KG. Эл чындыкты билсин. УКМК Мелис Аспеков ур токмокко алынды деген маалыматты төгүндөдү. Активист Мелис Аспеков УКМКнын тергөө камак жайында ур токмокко алынгандыгы жана тергөө абагынын кызматкерлери кыйноого алынып жаткандыгы тууралуу жалпыга маалымдоо каражаттарына жана социалдык тармактарда жайылтылган маалымат чындыкка дал келбейт деп билдирет Кыргыз Республикасынын УКМКнын маалымат кызматы. Аталган бул маалыматка текшерүү жүргүзүлүп, Аспеков жаракат алгандыгы боюнча көрсөтүлгөн сүрөттөр 2021-жылдын март айынын башында тартылгандыгы аныкталды. Аспековдун өзүнүн айтымында, ал 2021-жылы 4-мартында Бишкек шаарынын 1-Май райондук сотуна барганда денесинен жаракат алгандыгын айткан. Ал денеге залал келтирүүнүн келип чыгуу себебин билдирүүдөн баш тарткан жана Кыргыз Республикасынын УКМКнын тергөө камак жайынын кызматкерлерине эч кандай дооматы жок экендигин айткан. Буга 2021-жылдын 11-мартындагы түзүлгөн акт күбө болуп турат. Кыргыз Республикасынын УКМК Мелис Аспековдун бул аракеттерин коомчулуктун көңүлүн өзүнө буруу аракети катары экендигин баалайт. Кыргыз Республикасы УКМК атайлап жалган маалыматтарды таратуу Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык кылмыш жоопкерчилиги каралгандыгын эскертип кетет. Белгилей кетсек, активисттер Мелис Аспеков жана Улан Жураев январь айынын башында Кыргыз темир жолу УКМК мамлекеттик ишканасынын жетекчилигинен 250 000 доллар АКШ долларын талап кылган деген шек менен кармалган. Тергөөнүн жүрүшүндө аныкталгандай, Мелис Аспеков жана У Ж аттуу жаран кылмыштарга каршы күрөшүү боюнча мамлекеттик кызматтын органдары тарабынан текшерүү болушу мүмкүн деген жүйө жана ишкананын жетекчилигине каршы митингдерди уюштуруу коркунучу менен аталган ишкананын жетекчилигинен 250 000 Америка Кошмо Штатынын доллары өлчөмүндө акча каражаттары талап кылынат. Эске сала кетсек, 26-январда сот Улан Жураевди үй камагына чыгарган. Маалым болгондой, ал башкы прокуратура менен кызматташууга макул болгон. Мелис Аспеков болсо тергөө иши аяктаганга чейин УКМКнын тергөө абагына камакка алынган. Булак, Назар Ньюс. Эл чындыкты билсин. Эмилбек Каптагаев: Кумтөр кени боюнча Акылбек Жапаровдун алдыга чыга калганы жарашпай калды. Мындай пикирди саясатчы Эмилбек Каптагаев социалдык баракчасы аркылуу билдирди. Кумтөр кени боюнча Акылбек Жапаровдун алдыга чыга калганы жарашпай калды. Буга чейин алтын кенин тегерегинде чалынып келген аталага тиешеси бар болгондон кийин кетенчиктеп тура турса болмок. Анын үстүнө бул жерде кой жеген бөрү коңулда, кокуй бөрү куугунда дегендей кылуу аракети дагы байкалып турат. Жакшы эмес бул, деп жазган Каптагаев. Булак, Назар Ньюс. Максат ажы Токтомушев кайрадан муфтийликке шайланабы? Өткөн айда муфтийликке талапкер болгондордун саны сегизге жетип, ортодон чыр чатактар чыга баштаганда шайлоону жылдырган. Азыр да бул жаатта интрига, көмүскө оюндар катуу жүрүп, ич ара чыңалуулар байкалууда. Бизге жеткен маалыматка караганда, муфтиятка тартипти орнотуу үчүн кайрадан Максат ажы Токтомушевду шайлоо аракети көрүлөрү, бул жагы жогорку жактан чечилип калганы айтылууда. Негизи Максат ажы бардык тараптар менен сүйлөшүүгө баралары, болбосо күч колдонуудан да кайтпай турганы ыраспы? Сыягы өз чөйрөсүн коркутуп, кайрадан май талкандуу ордуна келери болжолдонууда. Муфтияттагы каржылык жаңжал, козголгон кылмыш иштер жабылабы? Түккө арзыбай. Булак, Назар Ньюс. Курманбек Бакиев Баткенде жабыр тарткан тургундарга жардам көрсөттү. Бул туурасында Фейсбук колдонуучусу Шамурза Бөрүкулов билдирди. Курманбек Салиевич Бакиев кечээ 13-май, Рамазан айынын улуу айт күнү Баткендеги каргашалуу окуяда жабыр тарткан, үйү күйүп кеткен жарандарга, каза болгон үй бүлөлөргө, Мадина кызыбыздын ата энесине, жарадар болгондорго салам дубасын түз жеткирип, ар бир үй. үй бүлөгө жардам колун сунду. Аза кайгыларын тең бөлүшүп, 89 үй бүлөгө 4 440 000 сом накталай акча каражатын Кудайдын ыраазычылыгы үчүн түз жеткиртип, жабыркагандардын өз колдоруна тапшыртып берди. Урматтуу Курманбек Асалиевич, өзүңүз сыртта болсоңуз да, көзүңүз Кыргызстанда болуп, карапайым элиңиздин кайгысын тең бөлүшүп, Жараткандын улуу айт майрамы күнү ар бир үй бүлөгө жылуулук, маанай тартууладыңыз. Рахмат сизге жалпы кыргыз элинин атынан, деп билдирүү калтырган Булак медиа центр. Сенин партияң кыргыздын тагдырына чычкан партия, эгерде сен билбесең. Медералиев: азыркы Кумтөр боюнча процесс Кыргызстандын эгемен тарыхында тарыхый процесс болот. Сотторду актагандан да и жактагандан да алысмын. Эл өзү билет кимдин ким экенин. Бирок адилеттүүлүк үчүн айтып коюшубуз керек: Кумтөр боюнча Октябрь райондук соттун чечими — бул тарыхый чечим. Жайбаракат турмушта мындайды 70 уктасаң да, түшүнө кирбейт эле. Баары билет, баары түшүнөт Кумтөр эл аралык деңгээлдеги коррупциялык мафиянын уясы экенин. Бул талашсыз нерсе. Эми эгерде элдин үлүшү элге өтсө, эгерде элдин байлыгы элге кызмат кылса, бул Кыргыз Республикасынын эгемен тарыхында беш маанилүү окуя болгон болсо, ошонун бири болот. Албетте, тиреш катуу болот, татаал соттук процесстер болот. Кызыктын баары али алдыда. Албетте, оңой эле берип койбойт. Ошондуктан президентибиздин саясатын колдоп турушубуз керек, бирдиктүү болушубуз керек. Эми балдарыбыздын келечеги үчүн биригели, туугандар. Көрдүңөрбү, эмнеге Кумтөрдө алтын жок деген? Себеби бул көпөстөр баары жокко даяр, коопсуздугу үчүн ошентип койду да. Эми биз колдошубуз керек, башка биздин колдон эч нерсе келбейт. Эл чындыкты билсин. Жунушалиев менен Опумбаевдин кылмышына СОКИ аралашканы үчүн бөгөт коюлдубу? 5-6-октябрдагы төңкөрүштө күч органдары элге карай ок атканы натыйжада жүздөгөн жарандар жарадар болушуп, Үмүтбектин өлүмү менен коштолгон. Андагы ички иштер министрдин башчысы Кашкар Жунушалиев, УКМКнын төрагасы Орозбек Опумбаевдин жоопкерчилиги ушул күнгө дейри каралбай, сайрандап жүрүшкөнү таң калтырууда. Бийлик кайдыгер кароодо. Атайын билими бар юристтер эмес, карапайым эл да булардын кылмыш жоопкерчилигине тартылуусун эчен ирет айтышты. А эмне үчүн эки эр кул издөөгө алынбай, жыргап жүрүшөт? Ынанымдуу божомолго келсек, эгерде Жунушалиев менен Опумбаев камалса, Сооронбай Жээнбековго көрсөтмө беришери, андан ары бир топ лөктөрү камалып кетишери ыраспы? Дал ушундай көрүнүш иш жүзүнө ашып кетпөө үчүн сакталып калыштыбы? Кызык, айыптуулар ачыкталса, эмнеге аяш керек? Октябрь төңкөрүшүндөгү жабырланган көпчүлүктүн укугу жерге тепселенген боюнча кала береби? Бийлик төбөлдөрү ойлонбосо, эртең чыканактарын тиштеп калышпайбы? Кулак кагыш. Булак Арба Кейжи. Акылбек Жапаровду тепкилегендер чыгып жатат. Эскисин чукуп, азыр эскини чукуй турган убакыт эмес. Азыр бирибизди бирибиз таяп, эң сонун ныгы келип турганда, Кумтөрдү доого жыгып, жаратылышыбызды кылган кыянаттыгы үчүн эсеп чот алышыбыз керек. Кытайдан тезирээк кутулушубуз керек, мекенибизди сактап калышыбыз керек. Кезинде аң сезимибизди ар кайсы уюмдар кол салып отуруп уукту. Кыргыз адабияты менен маданияты тебеленди да калды деген агайды ээрчип да жүрдүм. Жок дегенде адабиятыбыз баш көтөрсүнчү деп, Олжобай Шакир агайга жылдап кошуматчы болгом. Болгондо да кандай кошуматчысы элем, сөз да тийгизчү эмесмин агайга. Чырылдап, чыйпылыктап агай адабиятты Рухеш сайттын баштаган ишин таштап салбас экен. Жеңилин жерден, оорун колдон алууга бар күчүмдү аябай жумшадым. Эмгегимди кылганымды агай менен Кудай билет. Кылган иштеримди көтөрүп чаап айтып турбасам, көп ойлойт экен акчанын кулу деп. Мен кошоматты акча алып кылбайм, тескерисинче берип кылам, жөлөп, таяп, сүйөп кошомат кылам. Экономикабыз кыйрап, коррупцияга батып, жакырчылыктын жетер жерине жетип кеткен элге адабият деле кереги жок экен. Кайсы уюм, кайсы өлкө садака таштап койсо, ошолордун маданияты менен адабиятын көтөрүп, өзүнүкүн тебелеп таштайт экен. Айлам куруп, үмүт өчүп, мына эми Кытайга жем болобуз деп турганда, Садыр Жапаров чыкты. Өлкөнү мен саздан сууруп чыгам деп бекем сөз берип, бир башкача ишенимге, Кытай уюган салмактуу сөздөрдү уктум, ишендим. Жалтаңдабай тике карап берген сөздөрүнө ишендим. Шап чабышты мактап жактап, уктабай жаздым. Оокатымды таштап салып аңдыганым Жапаров болду. Ал тургай ишимди 2 айга жаап салып, үйдөн чыкпай, өз алдымча иштедим. Колдойлу эле, колдойлу эле деп эл чакырып үгүттөдүм. Декабрь шайлоо үгүт иштери башталганда, мекенчилдерди издеп барып, штабты таап алып, өзүм жармашып колдодум, коргодум. Кандай иш чарасы болбосун, жүгүрүп жүрдүм. Тескерилердин тепкисинде болдум. Тил уктум, сөз уктум, кайылмын. Эми мына Акылбек Жапаров турат. Бул инсан дагы азыр колдоого муктаж. Биздин коргообуз, колдообуз менен урааныбыз. Азыр ушул кишиге абадай керек. Болбосо тытып кетишет, сындырып салышат, баштаган ишин аягына чыгара албай калат. Азыр биз бул кишиге чаң жугузбай, эскисин чукуп кызартпай, алгалап колдошубуз керек. Бул киши чынында кыйын экономист болгону, билимин мекенге эмес, көпөстөргө жумшап келген. Мен мекеним деген, кыргызым деген, Кыргызстанды өнүктүрөм, өстүрөм дегендердин кошоматчысымын. Куру сөз, куру кыйкырык популист эмес, чындап күйгөндөрдүн сөзү менен иши башкача болот. Аны жүрөк, ички туюм дароо сезет. Акылбек Жапаров азыр чындап киришип турат, эч арам ою жок, жаш баладай баарын ачыктап айтып, ошончо көмүскө мафиялык ишке өзү да таң калып, шок болуп отурат. Колдойлу, жамандабайлы, сыйлайлы, дем берели, дейт Бактыгүл Иманбек кызы өзүнүн Фейсбук баракчасында. Матраимовдон үмүт кылган Каптагаев көлдүн тогузунчу акеси болобу? Бир топ жыл мурун ойчул Ташкул Керексизовду Ысык Көлдүн ар бир айыл өкмөтүнөн колдошуп, өкүлдөр келишип, Өрүктүүдөн сегизинчи аке катары шайлашкан. Каз катар боз үйлөр тигилип, таман чыкма жылкылар союлуп, улуттук оюндардын коштоосунда миңдеген эл шан салтанат көтөрүшкөнү эсибизде. Натыйжада көпчүлүк татыктуу тандоо жасашкан. Аке деген наамды Ташкул Керексизов өзгөчө из калтырганы үчүн алганын билебиз. Эмне үчүн тогузунчу аке болуп Эмилбек Каптагаев шайланышы мүмкүн? Мындай кадыр баркка жетүү элге жасаган эмгегинин акыбети, аброюнан келип чыгат эмеспи? Жакында драматург Бексултан Жакиев өттү, андан соң кыргыздын чыгааны Ташкул Керексизов мезгилсиз дүйнө салды. Экөө тең ковид кеселинен кетишти. Дал ушундай улуу инсандарды узатуу аземинде Эмилбек Саламатович татыктуу эскерүү жасап, доклад окуганына күбө болдук. Орундуу кеби, акыл чөйчөгүнүн тереңдиги менен коомчулукка жакканы байкалды. Мындан сырткары, Райымбек Матраимовду жамандай бербей, мамлекеттик кызмат берип, эл үчүн иштетүүнү Каптагаев жазып чыкты. Коңгуроо катары какты да, бузукулардын бурмолоосун татыктуу түрдө таканчык берди. Аныгында, Райым мырзанын ток пейилдигин, кризис менеджер катары кыйын шартта жол табарын байкаптыр. Баракелде. Негизи эле Эмилбек Каптагаев соңку жылдары саясий кырдаалга, экономикага, дээрлик коомдук турмушка таасын баа берип, кыргыздын нарктуу аксакалдык жолун улап, кара кылды как жаргандай вазыйпасын аркалап келатат. Дымактуу ыргагы менен Ысык Көлдүн тогузунчу акеси катары көтөрүлсө жарашпайбы? Ар тараптуу акылмандыгы, карапайым элге жакындыгы менен аброю артса, салтка айланган бийик орду аныкталат да, туурабы? Булак Арыба KG. Дүйшөмбүдө Алматыдан Ысык Көлгө күн сайын уча турган авиакаттам ачылат. Жаңы ачылган авиакаттамдар санитардык эпидемиологиялык талаптарды дыкат сактоо менен жүргүзүлөрү айтылды. Казакстан Ысык Көлгө жаңы авиакаттам ача турган Спутник Казакстан агенттиги кабарлады. Маалыматка ылайык, 15-майдан тарта Алматы Тамчы Алматы багыты ишке киргизилип, жумасына жети жолу, башкача айтканда, күн сайын бирден учак каттап турат. Коңшу өлкөнүн Өзбекстан, Черногория, Нидерландия менен дагы жаңы каттамдарды ачып, андан сырткары Бириккен Араб Эмираты багытын мурдагыдан активдештире турганы кабарланды. Авиакаттамдар санитардык эпидемиологиялык талаптарды дыкат сактоо менен жүргүзүлөрүн баса белгилешкен. Булак Спутник KG.